Бұл кереуетті біз былтыр 16 жылы баштағанбыз. Бір жылдан ашық уже іштеп отырмыз. Бұл кереуетті біз негізі ұшы біздің бейтапханалардың, біздің больницалардың алақвалын көріп, қандай кереуеттер тұрғанын көріп, анан ұшыл жақшырақ баяғы сапатты мебель дегендей, медицинский мебель сапатты кереует жазап берсек деген ой менен эле ошо баштаганбыз. Биринчиден бул биз кереветти башка чет өлкөдөн сатып келип, бияктан көрүп кандай жазалышын, эмне керек экенин көрүп, разбирать этип баягы замерлерин алып, антиминтип, эмнеси бизге керек, эмнеси кереги жок, эмнесин жакшыратсак болот, эмнесин ошолорду чечип анан жазай баштаганбыз. Эрлан Асангожоев, жеке ишкер. Ал Бишкекте орун алган цехти ижарага алып, атайы бейтаптар үчүн ыңгайлаштырылган керебеттен баштап, медициналык керектелүүчү жабдыктарды жасап иш кылат. Азыркы тапта Эрлан керебеттерди жеке клиникаларга жана Казакстан өлкөсүнө экспорттоону баштады. Анын айтымында ар бир бейтап үчүн жасалган керебеттин баасы 15 000 сомдон 40 000 сомго чейин. Азыр менден чыккан 2 балам иштейт дагы. Бияқта жекеле керебет эмес. Ошондой эле капельницага капельница алуучу кресло, металлический шкаф, дары ташыганга стөл, штатив капельницага, ширма жана кроваттердин ортосун тосуп койгонго, процедуралар тосуп койгонго ширмалар жазылат. Биз азыр мына заказ жасап атабыз, азыр чоң объемубуз бар, Казакстанга кетет бирок. Тарас шаарында частный клиникага жасап берип атабыз. Ишкер келечекте бир гана Казакстан эмес, дүйнөдөгү бөлөк мамлекеттерге дагы медициналык жабдыктарын экспорттосом деп кыялданат. Андан сырткары Эрлан мамлекеттик ооруканалар менен иштесем деген максатта. Бирок мамлекеттик бейтапканаларга керебеттерди сатуу азыркы маалда мүмкүн эмес. Эми мамлекеттик бейтапканалар менен иштеш үчүн мамлекеттик бейтапкана тендер абилет этет. Ал тендерге катышышыбыз керек, эми биз катышып деле көргөнбүз, бирок утуп ала элек биз да. Эми аякта биринчиден баягы конкурс чоң болгондуктан биз утуп бизге неме биз мүмкүнчүлүгүбүз бар элек да утуп иштешкенге. Бүгүнкү күндө кичи цехте 2 адам эмгектенет. Алардын бири Султан Курманов. Ал ар бир темирди өз орду менен ширетип, кардарлардын көңүлүн жубатуучу ишин аткарат. Султан бардык керебеттерге керектелүүчү жабдыктарды өзү издеп табат. Бир керебетти жасоого жарым күнүн жумшайт. Ол башы көтөрүлөт, бул кроваттенчи, башы көтөрүлүп, удобство өзүнө создавать этот баягы кыймылдай албайткан кишиге башы көтөрүлөт. Бут дуп функциональный башы көтөрүлөт да. А четыре функциональный буту ылды түшүрүлүп, как кресло катары. Вот та кайра өйдө көтөрүлгөндө баягы буту жаткан кишиге аябай удобно болот да, өйдө көтөрүп коюп асылып турган өйдө болуп турат да бутучу. Жанында порчиндер бар, жатып алып тура албай атканы кармап туруп тартылып туруп кеткенге да. Кайра алып коесуңчу. Туалетасы менен бар, жатып алып бул жерде еще четыре функциональный туалетасы бар да. Баш жүйүп турган жери да бар, атайын специальный баш жүйүп да. Алып барган жерден баары эле баягы батасын берип, үйгө киргиле, келгиле, тамак ичкиле деп баягы аябай сүйүнөт да мындай, анткени бизде жок да, мындайчы жок болгон да буга чейинчи. Биз үйүнө алып барып өзүбүз установка кылып көрсөтүп берип кетебиз дайымачы. Анан аябай эле ыраазы болот элдерчи, анткени элдер кээ бирөө келип, мисалы үчүн бир 2 күн мурун эле бир орустар келип сурап кетишти да бизденчи. Анан сурап көрүп алар бияктан таппаса Казакстанга кетмек экен да издепчи. Алматыдан барып алып келмекпиз дейт да. Мен мына азыр мына силерден көрдүм дейт, мага жакты, мен алып келип бергиле деп мына бүгүн доставка болчу, эртеңге отложили да. Силер болбосоңор мен эртең менен Казакстанга кетмекмин дейт. Керебет алып келгени Казакстанга кетмекмин дейт.